Белгилүү төкмө акын, дастанчы, комузчу Тууганбай Абдиев 1937-жылы 7-апрелде Токтогул районунун Ничке Сай айылында туулган. 1976-жылы Кыргыз мамлекеттик университетин аяктаган. 1955-жылы Токтогул райондук маданият сарайында, 1956-61-жылдары Жалал Абаддагы Кыргыз драма театрында иштеген. 1961-жылдан тартып Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз мамлекеттик филармониясынын артисти. Театрга келгенге чейин эле алгачкы устаты Коргоолдон комузга коштоп ырдоону, айтыштын ар кыл түрлөрүн, Саракунандан, Сагынбектен дастандарды комуз менен аткарууну үйрөнгөн. Чоң кербез, Бала кербез, Тогуз кайрык, Мырза кербез, Бала кербез, Кара Өзгөй, Кер толгоо, Ак табак, көк тамак, Ак бакай, Лулу Мамажан комуз күйлөрүн, Жаныш, Байыш, Курманбек, Ак мөөр, Кенже эпосторун жана башкаларды авторлордун өз деңгээлинде аткарбастан, өз чеберчилиги менен алардын таасирдүүлүгүн дагы тереңдеткен. Эрке кыял аттуу күүнүн автору. Тууганбай Абдиевдин Таңшык коңуз, Ыр канатында ыр жыйнактары жарык көргөн. Тууганбай Абдиев 2009-жылы Бишкек шаарында каза болуп, сөөгү Ала Арча көрүстөнүнө коюлган. Элетте чыгармачылык менен алектенип жүргөн кезинде борбор калаадан концерт коюп барган артисттер жаш жигиттин өнөрүн байкап калат. Ошентип ал 24 жашында филармонияга жумушка чакыртылып, Осмонкул Бөлөбалаев, Ысмайыл Борончиевдер менен сахнага чыккан. Абдиев ал жакта 47 жыл бою элге талантын тартуулаган. Пайыптан гана пайда болдуңбу, карлыгач миче чырагым, кадырлап учурашканга канагат кылып турамын. Табыңа келген экенсиң, талпынып учар убагың. Тазымдап айткан сөзүңө тас эле канды кулагым. Эзиме салдың, эркетай, эсил го жаштык убагым. Уккансып калдым үнүңдөн, карагым, казактын мөлтүрөй булагы. Жылажың гана сындың добушуң жылуулугун билгизген, жакшылап уккан адамдын жанына кубат киргизген, токтоп калган жүрөктү токтоосуз кайра жүргүзгөн, тоо гүлүндөй ачылган тот эле кушум, сен кимсиң? Кыдырып гана жүрүп көп көргөн сулуусуң, казак кыргыздын шаанилүү тойго туш келген шамалы белең нур кыздын, же болбосоң айлымаң адашып түшкөн асмандан, карагым, жарыгысыңбы жылдыздын? Өзүңдөй гана өңдүң түстүүнү көрбөгөм өзбек элинен, көрмөк турсун укпагам жомокчунун кебинен. Периште болуп келбегин перилердин жеринен. Апкарып калдым адашып айта турган кебиммен, жалтана түштү карылыга жарыгым, жалындуу жаштыгы демиңе. Кылымда кыздын атулук, кыргызда кыздын чачулук, кызыгын көрбөйт дүйнөнүн, кыз сыйлабас макулук. Кыргыек мүчөң акын кыз, биз сага кылалы курмат баш уруп. Кызарып бышкан экенсиң, кызгалдак гүлдөй ачылып. Карыганча сапарым, каякта жүрдүң жашынып? Божурай бербей агабыз бошотсо деп сулууну, бозогону жөөлөшүп ай, тигинде боз балдар турат, эй, шашылып. Мейман кыз, кана, өзүңүз катылдыңыз эле, өзүңүз жооп бериңиз эми. Оңатпай тұрмын, ағатай, қазіргі айтқан әніңіз. Боз жігіт емес ол мынау, бол жатқан біздің теңіміз. Боз бала жастан өттім деп, қайтты ма менен деміңіз? Ойыңыз болса орынды, ортаға сала беріңіз, ортаға сала беріңіз. Ой, Раймал аба, бөрү карыса бир койлук алы бар дейт, бир кыздык алыңыз калгандыр. Бурала басып турганыңды белестин кызыл гүлүндөй, авазың сенин несенин бураган эрген үнүндөй. Каерден өнүп өскөнсүң, карагым, мурда билинбей? Эми сен кимсиң, атың сурайын, ата тегиңден угайын. Атагың ким, айылың ким, агалар, айтчы, дайның ким? Сөз учугун улантар сөөк тамыр кайның ким? Уругуң ким, теңиң ким, угайын, айтчы, жөнүң ким? Таасындабың, айтчы, садагаңа сени талпынткан эли жериң ким? Сұрадың, аға, елімді, сұрадың, аға, елімді, қайымды, ата тегімді. Қазақтың әбден білуге қиялкеш құрбы теңімді. Қыз біткеннің барлығы ұруын білмейді дедің бе? Тоқып алғын көңілге, ағатай, аты жөнімді. Қаратау біздің жеріміз, кәдімгі қазақ еліміз. Қайным жоқ, аға, басым бос қайындап бізге келіңіз. Қадірлі сіздей мейман, қамдаулы дәйім төріміз. Қарлы таудың бауырында қар болғанмын, ағажан. Қадірлі сізді көруге зар болғанмын, ағажан. Қызылы, қызылы тауыңды қырлап келем, ағажан. Қыз болсам да ұялмай жырлап келем, ағажан. Жасыл жаға тауыңды қырлап келем, ағажан. Жас басыммен зарлатып жырлап келем, ағажан. Иіскесем деп ашылған гүліңді аңсап жүріп ем, құрметпенен тыңдауға үніңді аңсап жүріп ем. Бұлбұлдай дауыс шығарған бұлағың аңсап жүріп ем. Бабаң Манас жайлаған тұрағың аңсап жүріп ем. Орта жылқы көп, есерінен тыңшы көп, жастығынан батыл көп, жан тербеткен ақын көп. Еліңді жақсы көріп ем. Боз қояннан түлкі көп, өрнектеулі мүлкі көп, өзен өзен суы көп, жүрегі үйрек қуы көп, жалқысынан егіз көп, жабайы шыққан жеміс көп. Жеріңді жақсы көріп ем. Үміттің нұры төгілген көзіңді жақсы көріп ем. Үлгіңе көңіл ұнаған сөзіңді жақсы көріп ем. Әдейі келдім еліңе, ағатай, өзіңді жақсы көріп ем, өзіңді жақсы көріп ем, ай. Эй, алым кандын селкинчек, айда тепкин келинчек, сүйүм кандын селкинчек, сүйөп тепкин келинчек, бурма кандын селкинчек, буруп тепкин келинчек, ушу турган ордуңана туруп тепкин селкинчек, андай теппей, мындай теп, андай теппей, мындай теп, андай теппей, мындай теп, теп өтчү келинчек. Жигит кыздар кошулуп тебе турган селкинчек, алыстагы уккандар келе турган селкинчек, селкинчекке келбек ана кандай келин беринчек. Кызыл көйнөк түрдөй жаңгыз өмүрүң гүлдөй жаңгыз өмүрүң өткөн саң кызыл чайып келбейт мындай жан, мындай жан, мындай жана. Жашыл көйнөк түрдөй жан, жаш өмүрүң гүлдөй жан, жаш өмүрүң өткөн саңа жанып келбейт мындай жан, мындай жан, мындай жан. Кыргыз Республикасынын эл артисти комузда кол ойнотуп, чоң күйлөрдү да черте билген. Алсак, чоң кербез, бала кербез, тогуз кайрык, мырза кербез, бала кербез, кара өзгөй, кер толгоо, ак тамак, көк тамак, ак бакай күйлөрүн ийине жеткире ойногон. Андан сырткары Жаныш байыш, Курманбек, Акмөөр, Кенже эпосторун чеберчилик менен аткарып, обончулук менен алектенген. Ой, аман бугана балам, жеңи жок. Абаңдын гана сенден кеми жок. Айылдан аламан ырчыңа көп жүрөт. Алардын ал тоз кеткен кеби жок. Ак калпактуу кыргыздан абаңа айтышарга теңи жок. Эсен бугана балам, жеңи жок. Эсенгина, сенден кеми жок. Элде бир экен ырчың көп жүрөт, алардын экөө ырган кеби жок. Эки жактуу пендеден Эсенген керек ишер теңи жок. Кандайсың, балам, жеңи жок. О картаңдын сенден кеми жок. Калкта ырчың көп жүрөт, о калжырай берген эби жок. Кара жактуу пенденин абаңа кашак айтыр теңи жок. Беш уру солдон адашып, о кайда бардың, жеңи жок. Берими жок, жат өскөн бир жайга бардың, жеңи жок. Берекелүү эл болот, биздин байга баргын, жеңи жок. Алты солдон адашып, о кайда жүрдүң, жеңи жок. Адымы жок, жат өскөн ошо жайда жүрдүң, жеңи жок. Азуусу тутамат берет, биздин байга жүргүн, жеңи жок. Уругуң соло каратал, ураның айтчың, жеңи жок. Убайым тартсаң, аныңдын ошо сурарың айтчы, жеңи жок. Азырет арман арсыңдын угарың айтчы, жеңи жок. Алтатаң соло каратал, арбагың айтчың, жеңи жок. Аксыга качып, Таластан барганың айтчы, жеңи жок. Ал жерден көргөнү көп кордугу, балам, арманың айтчы, жеңи жок. Абалтан мен даңы билемин, билсем да ашкерең айтпай жүрөмүн. Аксылыктары лакылдап баары гана көйдөн калк болот. Айттырып жатып бергени бир ал эки чапан нарк болот. О билип ал, балам, жеңи жок. О биздин эл абдан март болот. Атка минип шаңкылдап, айдай жүрсүң жаркылдап. Аш менен тойдон ырдасаң, балам, алтынын көзү карк болот. Э мындан бурулуп бет алып, балам, көрдүң белең көзүмдү? Улуу күчүүдө барынан уламала биликте уктуң белең сөзүмдү? Уга элек болсоң сөзүмдү, көрө элек болсоң көзүмдү, кереметимди көрүп ал, балам, келтирди бүгүн кезиңди. Ошо эсен аман эски атын, эл кыдырган кек сатын, кожон апасы, куш катын, кош көбөкөй тил катын. Акын болсоң жооп бер, о балам, айтайын сөздүн кыйбатын. Акындыгың жок болсоң да болсун зыйлатын. Аргымак элем ардым, о балам, азамат элем кардым. Айыкпайм дейсем этиңе, мен ажыдардын зармын. Мына үч кошой менен кең Талас, өз атаң гана мындан өлгөн жер. Өбөктөп жатып чогулуп, анын өкүрүп тууганы көмгөн жер. Өрүшү жай кең Талас, барам, өмүрүң өсүп өңгөн жер. Кат кагаздан өчүп кел, кайрылып солгонго көчүп кел. Карызыга ада менен жыргаган, жаштары жагын жанып ырдаган, кыз келин оюн баштап курдаган, мына кушчу сары биздин эл. СССРдин Жазуучулар союзунун мүчөсү, 34 жашында Кыргыз мамлекеттик университетинин кыргыз тили филологиясына тапшырып, 39 жашында жогорку билимдүү болот. Тубаса талант ээси өз чыгармачылыгында дүйнөнүн бир топ өлкөлөрүн кыдырып, сахналаштары менен концерт коюп барган. Режиссер Дооронбек Садырбаев тарткан «Махабат дастаны» көркөм тасмасында Раймалынын ролун Тууганбай Абдиев аткарган. Фильмден башкы каармандын жаш жигиттер менен мушташа кеткен эпизодду кездештирүүгө болот. Шакирти Аалы Туткушевдин айтымында, ошондо ал балдар менен чындап эле кармаша кетиптир. Себеби режиссер тасмадагы ызы чууну ачып берүү үчүн Абдиевке кол көтөрүп койгула деген окшойт. Ошондо ал да жөн калбай, тартуу учурунда балдарды бир эки жолу муштап жиберген жайы бар. Туткучев акындын бокс менен машыгып, көк бөрү ойноп, спортко жакын болгонун айтып берген. Кулак сал, Шаке, сөзүмө. Анда током куландай болгондон ак туяк кайра айланып келеби Токтогулдун өзүнө. Анда Эшмамбет: «Абайла, Шаке, сөзүмө», — десе, током айланып кайра келеби аркардай болгон ак туяга акылыңа, токоң өзүнө. Анда Эшмамбет: «Айылдан ушак кеп болуп, Токтогул айдалып кеткен бал эле». Анда током: «Алты чакаңды коробой аркардай болгон ак туяк сага бир алымга келген бал эле». Анда Эшмамбет: «Калктан ушак кеп болуп, Токтогул кармалып кеткен бал эле». Анда током: «Кара чакаңды коробой кай бирин сындың ак туяк сага бир капыстан келген бал эле». Анда Эшмамбет: «Кадырым журттан ашат деп, калкты жыйнап той бердиң, кулак сал, Шаке, сөзүмө», — деп. Анда током кайрылып кайра келеби кай бирин сындың ак туяк мына Токтогулдун өзүнө. Анда Эшмамбет: «Атагым журттан ашат деп, аламды жыйып той бердиң, абайла, Шаке, сөзүмө», — десе, током айланып кайра келип аркардай болгон ак туяк акылыңа, токоң өзүнө. Анан током элди карап ырдап калды: Эң элинде жүрүп Токтогул эл үчүн сөзүн жайнаткан, эки колумду байлатып, элимден бана байдаткан, эки көз тунуп көз катат, тетигиң ээрсиз турган жайдакты. Айылымдан бана байдаткан, аркама колумду байлаткан, оор турмушум от чачкандай жайнаткан, амалсыз токоң айрылганы, тетигиң ак туяктайда жайдактан. Ырдабай телем келбесем, таарынбайт болушту өлбесең, эң келдиң ак туяк, эмиң эмгегиң жанатты тердесең, той берген шаали сендеби, торгоюң токоңдон элдеби, топ жыйындын үстүндө жадоо айткан күнөө мендеби? Толкуганы калыңдуу көпчүлүк токоңдун сөзүндө тыңдагын. Ак туяк кимдин аты эле, ал жагын өзүң ылгагын. Менин ак туяк аттады кырдалым, аны мен албай тынбадым. Токтогул бириңден кеткен айдалып, билектеримди байланып бербесең, болуштой кетемин, берерсиң малдын эсебин. Жыгылганы жетет мураткаңа, келтирсе бир күн кезегин. Сөз баккан инсан, Таңшы комуз, Ыр канатында ыр жыйнактары менен эки китебин окурмандарга сунуштаган. Ошондой эле бир топ шакирттерди тарбиялап, эл алдына чыгарган. Жеңишбек Жумакадыр, Аалы Туткошов, Азамат Болгонбаев, Амантай Кутманалиев, Элмирбек Иманалиев Сыймык Бейшекеевди таптаган. Жеке жашоосунда жубайы менен алты баланы тарбиялап өстүрүп, 71 жашында узакка созулган оорудан улам көз жумган. Тууганбай Абдиев 1993-жылы Кыргыз Республикасынын эл артисти, 1986-жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамдарына татыган. Төкпө акындардын «Ак таңдай» 1993, «Манас 1000» эл аралык айтыштарынын, «Курманбек 500» дастанчылардын конкурсунун жеңүүчүсү.